Бүгүнкү сабагыбызда Махмуд Кашкаринин түрк тилдеринин сөз жыйнагы жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Махмуд Кашкари, өзүңөр көрүп тургандай мурунки сүрөттө ушу Махмуд Кашкари сүрөттөлүп турат. Түрк дүйнөсүнүн улуу даанышмандарынын бири, орошон тилчи жана окумуштуу. Ал 1029-38 жылдары аралыгында Ысык-Көл өрөөнүндөгү Баскан шаарында туулган. Азыркы эле биздин белгилүү болгон Ысык-Көл өрөөнүндөгү Баскан шаарында туулган. Анын атасы Хусейн ибн Мухаммед ибн Юсуф Кадырхан Баскан шаары жана Дубанды бийлеген бек болгон. Махмуд Кашкари ушул кездеги илимдин борборлорунан Кашкар, Багдад, Бухара шаарларынан билим алган. Ал түрк эли мекендеген жерлерди кыдырып, алардын тилиндеги өзгөчөлүктөрдү жана окшоштуктарды изилдеген. Анын түрк тилдери тууралуу синтаксистин маңыздары деген эмгеги болгон, бирок ал бизге сакталып жеткен жок. Түрк тилдеринин сөз жыйнагы Дивану Лугати ат-Түрк деген китеби биздин күндөргө сакталып жетти. Түрк тилдеринин сөз жыйнагы 1072-1077 жылдардын аралыгында жазылган энциклопедиялык эмгек. Ага чигил, ягма, карлук, кыргыз, огуз, токси, уйгур, кыпчак жана башка түрк тилдеринде 7500 сөз камтылып, ар бир сөздүн арабча котормосу берилген. Аталган китеп калктардын бул мезгилде кыргыздан башкалары өздүк атын жоготуп коюшту. Алар азыркы казак, өзбек, кыргыз, түркмөн, түрк сыяктуу түрк калктарына сиңип кетти. Айрымдары тарыхый аламат кесепетинен кыргын табышты. Китеп 8 баптан турат. Сөздүк түрүндө түзүлгөн. Кээ бир маанилер кеңири түшүндүрмө менен чечмеленет. Айрым сөздөргө байланыштуу 3300 жакын макал лакап, 100 жакын ар кандай ырлар, дастандан үзүндүлөр колдонулган. Чыгаан тилчи, окумуштуу Махмуд Кашкари өз айткандай, Урумдан Чин аралыгындагы түрк элин кеңири зерикпей аралап, бардык калктардын уруу-урууларына чейин үрп адатын, нарк салтын, ырым жөрөлгөсүн, тилин кеңири изилдеп, кылдат баамдап, ар бир кеп сөздөгү көмүскө туңгуюк тоютмаларын ачып, соңкуларга маданий мурас калтырып кетти. Бир мезгилде бир тилде жаралган бул эки асыл мурас деп жазат залкар жазуучубуз Түгөлбай Сыдыкбеков. Махмуддун Бугати менен Жусуптун уттуу билими атайылап эле бири биринин ажарын ачып, эли шаркак өнүккөндүгү тарыхый маданий кырдаалда пайда болгон мыйзамдуу көрүнүш. Мына биз тарыхый чындыкты так ачышка ак тилден күбөбүз дегендей бири бирин тактап, толуктап, аныктап турганы абзел иш. Ал эми китептин кол жазмасын сатып алып, басылып чыгышына чоң салым кошкон китепкөй Али Эмири, мына карагылачы, бул китеп эмес. Бул китеп эмес. Түркстан. Түркстан өлкөсү. Түркстан түгүл бүт дүйнө деп айткан. Эмне деген сөз? Чын эле бул китеп эмес. Түркстан өлкөсү, Түркстан түгүл бүт дүйнө. Бул китеп өзүңөр билгендей 11-чи кылымда жазылып атат. Ал эми ошондогу ошонун мааниси, тилдер жөнүндө айткан изилдөөсү, мына бүгүнкү күндө дагы күнү бүгүнкүдөй биздин өзгөчө биздин кыргыз эли үчүн абдан зор мааниге ээ. Себеп дегенде өзүңөр көрүп угуп атасыңар, бул Ысык-Көлдөгү Баскан шаарында төрөлүп атат. Анан ошон менен бирге эле мунун ошол бул жерде жазылып атпайбы көп улуттар жөнүндө э жанагы Түкси, Ягма жана башка улуттар. Ошолордун бири да сакталып калбайбы. Кыргыз деген атын ушул күнгө чейин өзүнүн тилинде сакталып келип атышы дагы биз үчүн аябай чоң сыймык. Китеп түркчө, өзбекче, англисче, уйгурча которулган. Кыргыз тилинде айрым үзүндүлөрү жарыяланган. Төмөндө сөздүктүн чөрөттөгүн которгон айрым үзүндүлөрү мисалга келтиребиз. Мына карагыла. Ошол кездеги ушул изилдөөсү боюнча идиш деген сөздү карагыла. Идиш. Демек азыркы деле идиш деп аталат да бул, туурабы? Демек бул кумура, табак жана башка идиш аяктардын бардыгын ушул кезде идиш деп аташкан. Бул биздин күндө деле демек өзүбүз бизге көбүнчө бул жерде жалаң ушул биздин тилде айтылып аткан нерселерди алдым бул жерде. Эми улуш дегенди алалык.
Баласагындагы калктын тилинде жанагы шаарды билдирет. Шаар дегени билдирет. Демек биз өзүбүз көрүп атабыз. Жана могу баласагын шаарын күз улуш деп да айтып калганы, демек баласагын шаары. Анан ар үтүк талалык. Үтүк. Швак аспау сыяктуу темир. Демек биз көпчүлүк учурларда үтүктү биз деген ушу Европадан, Россиядан келген деп атабыз. Ал эми 11-чи кылымда мына биздин кыргыздарда мына ушул үтүк бар экен. Демек бул швак аспау сыяктуу темир жанагы ысытылып анан кийимдин бырыштарын кетирүү үчүн колдонулган. Эми орто деген сөздү алалык. Бул сөз биз ушул күнгө да колдонуп жүрөт. Баласагын жанындагы бир башка кала, демек бул дагы бир ордо кала, шаар деген бул манасипосунда дагы абдан көп айтылат. Ордо үй, ордо кала деп. Эми товар деген да алалык. Биз көпчүлүк сөздөрдү орус тилинен кирген деп атпайлыкпы? А чындыгында келгенде мынакей товар деген бул ушул биздин өзүбүздүн кыргыздын сөзү экендигин дайындалып турат. Сатыкка чыгарылчу буюм. Кобуз. Эми бул азы деген чертип ойноп отурган музыкалык аспап, бул кобузду ушул кезде кобуз деп аташкан экен мындан дагы. Эми кымыз деген сөздү алалык. Кымыз. Кымыз эмне экенин биз баардыгыбыз билебиз, уйдун сүтүнөн жасалган атайын ичүү үчүн алынган сөз экендигин. Мында демек ушундай сөздөрдүн баардыгы тең ушул күнгө чейин мисалы үчүн кут деген сөздү алалык дагы. Кут деген сөздү мен алгым келип турат. Кут. Кут деген сөздү сөзгө көңүлүңөрдү бурайын. Кут. Бул бак дөөлөт кут. Азыр деле бул ушу боюнча эле айтып жүрөт. Бак дөөлөт. Бак. Дөөлөт. Кут. Демек ырдамында айтылат. Кут берсе теңирим кулуна оңолор күндө иши жогорулат дейт. Мына ошол күндө мындан 11 кылым мурда кандай айтылып атса, ушул күндө деле эле ушул боюнча айтылып атат. Эми бул чыгарманын өзү айтылып атат, бул жерде деген ушул түрк тилдеринин сөздүгүнөн сырткары дагы бул жерде макала каттар, ырлар келтирилген. Могу жерде бир ырын карап көрөлүк. Мындай деп турат. Түр байчечекке жайнады, бүчүрлөрүн байлады. Төрткүл түйүн түйүлдү, гүл ачууга жакындап. Өзүңөр көрүп тургандай бул чыгарманын биз үчүн ушунчалык баалуулугу жанагы улуулугу көрүнүп турат. Эми Махмут Кашкаринин сөздүгүндө топтолгон байыркы түрк сөздөрүнүн көпчүлүгү элибиз сүйлөгөн жандуу сөздөр. Бүгүнкү күндө дагы биз мына ушул сөздөрдү ошол эле калыбында пайдаланып келатабыз. Түрк тилдеринин жыйнагынын төмөндөгүдөй теңдешсиз мааниси коомчулуктун көз жаздымында калууга тийиш эмес. Биринчиден бул жыйнак тил таануу илими боюнча түркологиядагы ири салым, үлкөн изилдөө. Экинчиден этимологиялык сөздүк, түшүндүрмө сөздүк. Түрк тилдеринин салыштырмалуу сөздүгүнүн баары бириктирилип жаралган уникалдуу кошмо сөздүк. Үчүнчүдөн ал түрк поэзиясын, макал лакаптарын өз ичине камтыган көркөм мурас. Төртүнчүдөн түрк урууларынын теги, каада салты, үрп адаты жөнүндө маалымат берген тарыхый этимологиялык изилдөө. Бешинчиден, түрк калктары жайгашкан жер суулар менен кыштак шаарлардын аттары, аларга берилген түшүндүрмөлөрдү камтыган аномастикалык изилдөө. Демек могу жерде мен силерге могуки картаны көрсөткүм келип турат. Өзүңөр көрүп атасыңар бул картаны. Муну карап койсоңор, бул жерде ушул Жусуп Баласагын дүйнөнүн борбору катары ушул Барскан шаарын атаганда ушул жер жанагы дүйнөнүн борбору деп. Демек мен силерге эмне айткым келет балдар? Бул жерден биз үчүн бул ушу Махмут Кашкаринин түрк сөздөрүн жыйнагы мына ушундай баалуу эмгек. Демек кыргыз эң биринчи кыргыз тилин изилдеген илимий эмгек катарындагы карасак болот. Бул жөнүндө дагы кийинки сабактарыбызда кошумча маалыматтарды дагы беребиз. Бирок ушул китепти табы окуп чоро тегин которгон кыргызча котормосу жүрөт, ошону табы окуп ушул жерден ушул өз көзүңөр менен дагы кошумча маалымат алсаңар болот.